Дем алыш кандай өттү? Анча эмес. Бир аз ооруп калдым. Мен чакырсаң болмок, карылашмакмын. Документтерди унутуп коюптурмун. Бирок мен ал жакка кайтпайм. Таптакыр адаштырып салды. Эмне үчүн ал мени кармалаганга укугу бар деп ойлойт? Ушунчалык та жатып бүттү го. Мен үчүн анын кармалаганы такыр жагымсыз болду. Бул адам менин жеке чөйрөмдүн чегин бузуп, кадыр баркыма шек келтирди. Көпчүлүгүбүз мындай жагдайга чалтыкканбыз. Бул сезимдерди биз билебиз. Бул ыдыктан жабыр тарткандардын башынан өткөн сезимдер. Ыдык көрсөтүү деген бул эмне? Ыдык көрсөтүү бул адамдын эркине каршы жасалган, анын аң сезимине жана денесине ыңгайсыздык жараткан кордоо жана тажатуу. Көпчүлүк учурда биз мындай жагдайларга күбө болгонубуз менен көп көңүл бурбай коебуз. Ыдык көрсөтүү жол берилгис көрүнүш. Ошондуктан коомчулук буга каршы туруш керек. Биз бул көйгөйдү коркпостон ачык айкын айтышыбыз керек. Эгер ыдык көрсөтүү жазаланбаса, бара-бара зордук зомбулук алып келерин эстен чыгарбаңыз.